Кең сайга суу чыкты, эй, балдар. Сонун камаш, кел сен дагы. Ана, бисмилля рахман рахим. Ак жол той насосный болсун, э? Ушу кең сайга, кудай кааласа, суу үзүлбөй агып турсун. Бер балдарга. Бул оштуктар жамгырда эле тынбайт экен деп атат эле. Же жамгыр, кар баары бир экен да буларга. Иштей берет экен дешип. Бул жалпы ушул тетиги Кирпичийден баштап Кең сайдын тетиги суу алчу жерине чейин 6,5 километр. Дээрлик 15 жыл токтоп калган проект болчу. 15 жыл. Ошо бөлүнгөн, билбейм, канча акча каражат бөлүнгөн, где-то бир 50 миллион тегерек бөлүнгөнбү, 70 миллион бөлүнгөнбү, ошол акчаны талап тоноп жеп жок кылышкан. Биз мынакей ошо келгенден баштап чогуу чуркап жүрүп, ошол 70 миллиондун ичинен где-то 1,5-2 километр гана труба тартылган. Калганын толук бойдон мынакей Сомбек Калмашевичтин көзөмөлү менен, жеке мен өзүм көзөмөл менен мына тарттык. Андан сырткары мынакей Кирпичныйден бул жерге тартып келдик, уладык биринчи насосныйдан. Биринчи насостон тетиги деогу экинчи насосныйга, андан азыр барып көрөбүз дальше. Жалпы 6,5 километр труба тартылды. То есть толук мынакей биздин Кең Сай жаңы конушу боюнча биздин алдыбызга коюлган тапшырма толук аяктады десек болот. Анткени таза суу, кудай кааласа, чыкты, 110 киловаттык подстанциябыз ишке берилди, мынакей таза суу чыкты. Кудай кааласа, азыр мына жерине барып, азыр экинчи станцияны, экинчи насосун ачабыз. Анан тээ үстүнө ачкандан кийин ошол жерде көрөсүңөр. Ошол жерден, кудай кааласа, акыркы завершающий стадиясы болот. Баардык жасалган жумуштар баардыгы, урматтуу коллегалар, бар силердин менен чогуу жасадык, бирге жасадык. Мына, кудай кааласа, биздин шаардыктардын алдында, элдин алдында, мына Кең Сайдык биздин тургундарыбыздын алдында биздин жүзүбүз жарык. Суу чыкты, таза суу чыкты, подстанциябыз уланды, болду, биз эч кандай эме жок. Эми, кудай кааласа, көчөттөрдү тигип атабыз, жолдорун асфальттап беребиз. Андан сырткары кийинки жылга мектеп, садик, үйлөрдү бүтүрүп берсек, мынакей, кудай кааласа, шаардын ичиндеги эң сонун, эң абасы таза биздин жаңы конуш болот. Кайсыны? Бисмилля рахмани рахим. Автоматика. Автоматически кетти, насос иштеди, суу айдап атат. Кетти суу, э? Резервуар. Азыр резервуардан экинчи басасыз, жогоруга чыгат суу. Азыр Кирпичныйден бияка келди. Келди. Буяктан дагы эмеге, ДЭУга кетип перекачка. Резервуарга перекачивать этип. Андан кийин ал жактагы насос менен жогору жака, Кең сайга перекачивать. Ушунду иштейт экен. Ушинтип иштейт. Эй, мына көрүп атасың, плавный пуск кетип атат. Плавный пуск кетип атат. Давление кетти. Алысыраак жүргөн жака. Алысыраак. Мына давление, мына высота давление. 8-9 болуп атат, ана 10го чыгып. Бул ошондо азыр бияктан өтүп атат, а? Ол жактан келди. Ооба. Бияктан келди, нарак кетти, а? Мындан чыгып атат бияктан. Баары автоматика. Эми нар жака суу толгондо өчөбү? Толгондо болот. Резервуар толгондо потолок коп өчөт. Нар жактагы дагы. Ар жактагы. Азыр мына жака берди, ал да иштей баштады. Ал иштей элек, аны баары иштеп берди. Азыр резервуарга наполнение. Кана, ооба, алыңыздар. Мына кең сайлыктарга, кудай кааласа, бир эмебизди бүтүрөлү. Кең сайга кеткен экинчи насосный, ата. Азыр биринчи насосун ачтык. Эми, кудай кааласа, муну ачабыз. Анан бул суу бул жерге келет. Бул суу бул жерге келип, тетиги эмеге, водозаборго толот, э? Эй, ошол жерге толот дагы, андан анан тет эмеге айдайбыз. Кең сай. Кана, ата. Кол чаап коюңуздар. Мына, кудай кааласа, экинчи насосубуз ачылып атат. Шаарыбызга, элибизге кызмат кылсын. Кең Сайга суу эч качан өчпөсүн. Кең Сайдачы суу ага берсин, ага берсин суу. Кучактап өбө турган болду да, карачы, тим эле. Ооба, жарымы жок болчу да, жарым. Ооба. Кирпичный. Ай. Сиз тапшырмаңыз боюнча 1 километр тартылып калып кеткен болчу да. Анан мына 4-6 километрди сиздин жазында, март айында ташып бергенсиз. Ошону 4-6 километрди негизи тартып бүттүк. Негизи бул жер менен бул жер тартылган болчу, бирок эң негизги участок тартылган эмес болчу да. И анан биринчи насос станция, экинчи насос станция курулган эмес болчу, өзүңүз билесиз. Ооба. Кийин 600-дүк резервуар жок болчу. Бүгүн негизинен А точкадан Б точкага чейин толук бүттү. Азыр эми биз бул жердебиз. Азыр уруксат берсеңиз, кнопкадан экинчиге чыгабыз. Бул жакта дагы презентациябыз бар өзүнчө. Азыр 1200-дөн үч резервуар курабызбы? Кийинки жылы. Кудай кааласа, э. Системага кетет дальше. Ооба, уже нары жака кеттик. Негизги жер ушул жер болчу да. Ооба. Калганы Кең Сай ичинде тартабыз. Баардыгы могулар жаңы сатылып келинди, э? Россиядан. Ооба, жаңы. Жерде камера онлайн көрсөтүп турат сууну. Сиз баскан суу келди уже. Резервуардан суу түшүп атат, баягы ылдыйкыдан. Резервуардын ичинен мына суу түшүп атат. Заполнен. Азыр муну жүргүзсөк, бул менен жогору жакка айдайбыз. Ооба, азыр мына резервуар, э? Мына резервуар. Ооба. Онлайн режимде. Онлайн режим, так. Бул жакта бисмилла басып койсоңуз. Бисмилля рахмани рахим. Кана, иштеди. Бул эми азыр могу эмеден, резервуардан Кең Сайга айдады, э? Резервуардан алып туруп, Кең Сайга, жогору жакка айдайт. 86 метр бийиктикке айдайт. Кана, да, чыкты. Ал бияктан. А. Ал поступление ал жактан келет, ооба, резервуардан келет. Бияктан келди. Биринчиден буяка куят. Ооба, резервуарга коет, анан резервуардан алып туруп жогору айдайт. Буяка, нарыга, Кең Сайга. Ооба. Бул направление. А. Канча болуш керек? 14кө, 12, 12, 14кө чейин да. 10ду коюп атабыз жердечи. Азыр ошо баягы 86 метр го высота болду, ошого сегиз, алты, тогуз менен чыгат уже суу. Андан дальше уже 83, 83 болот, э? Ооба. Дальше уже сопротивление жок, ошодон бийик көтөрбөйт уже, болду. Мына бул ата, бул проект 15 жыл токтоп болгон проект болчу да, көрдүңүзбү? Мына, кудай кааласа, аракет кылсак эле болот экен го. Аракет кылдык. Мына, 15 жыл бүтпөгөн жумушту 6 айда бүтүрдүк толук. Мына, кудай кааласа, суу чыкты. Азыр те үстүнө чыгып көрөбүз, аякта суу шабылдап агып атат. Ооба, запасы менен да. Жок, азыр бизге, кудай кааласа, эмки жылы 1200 куб курсак болот. Ооба, пока болот, кудай кааласа. Кандайсыздар? Ооба, кандай, жакшысызбы? Кандай, жакшысызбы, саламатсызбы? Эжеке, кандайсыз, саламатсызбы? Кандай, саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Кандай, жакшысызбы, саламатсызбы? Болду. Биздин жанагы кирпичныйдеки. Ооба. Да. Анан бул азыркы ачканыңыз мына ушул жерде үчөө ичире эле өзүңүздүн бирөөнүн куруп турсак болот. Ооба, 1200 куб жетишет покачы. 1200 куб, кудай кааласа, жетишет азырчы. Бул жака биз линия тартып беребиз да. Ооба. Ай, ошондо бул жерде, так, 1200-дөн бир, эки, үчөө. Азыр мынабу чекесинен бирөөнү курайлы, бирөөнү куралы. 1200, ошо жетишет, пока жетиштүү болот. Кудай кааласа, ушуну куруп алсак да, 1200 куб деген бул өтө көп да. Эгер мынабу эме карап көрөбүз, элдин көбөйүүсүнө карап көрөбүз. Эл канчалык көбөйгөн сайын акырындап куруп эметип кое беребиз. Главный суу келип калды го. Я. Главный суу келип. Главный суу келип калды мынакей, кудай кааласа. Ошондо бизде резервуар могул жерге курулат, э, ооба. Водоканал өзү курса болот экен. Ооба, өзүбүз курабыз. Материал Болду. берсек, булар өзү куруп коет экен. Болду. Аларды тендерге алып бар, допустим, 10 миллион сомдук оокатты булар 30 миллион, 40 миллионго курушат. Кереги жок, зачем? Бетон бар, темир бар, алабыз, болду, курабыз, бүттү. Ошол эле керек экен. Иә. Ошол эле керек. Берсек, булар өздөрү курса кудай. Ооба, өзүбүз эле курабыз. Эме, КНСти курбадыкпы? КНСти курдуңуз, мына 600 кубтукту курдук, мына, кудай кааласа. Эки эсе экен. Эки эсе. Эки эсе арзан. Кана, жүрүңүздөр эми, таза суудан ичели. Кана, бисмилля рахман рахим. Так, мынабу сууну, урматтуу туугандар, мынабу сууну, таза сууну азыр эми тазаланып атат азырчы. Ооба, хлор тазаланып атат. Бул ушул Кең Сайдын таза суусун эл 15 жыл күткөн, ооба, 15 жыл. Мына, кудай кааласа, 6 айда ишке киргиздик. Мынакей, эми кудай кааласа, Кең Сай 100% камсыз болду, таза суу менен камсыз болду, суу менен камсыз болду, свет менен камсыз болду. Кудай кааласа, бүттү. Эми бул предпоследний рубеж, предпоследний. Последний дагы могул жерде 1200 кубтан үч резервуар куруш керек. Анын пока эмки жылы, кудай кааласа, бирөөсүн курабыз. Бул суу ошо 1200 кубка түшөт. Ал жерден толот дагы, анан ар бир көчөгө, ар бир үйгө суу тартабыз, кудай кааласа. Ошо менен биздин тапшырмабыз аткарылат. Кана, анда суудан ичели. Бисмилля рахмани рахим. Кана, кана, алгыла суудан. Бисмилля. Кана, Ак Буранын суусу, э? Ооба, көп жылдарга. Ооба. Сиз 15 жылда айтасыз, 30 жыл болду мен жашаган, 12 жашымдан чыкканмын, келип кетти, 30 жылдан бери суу биринчи жыл экен. Ден соолугуңузду берсин. Мына элдин потасы узакка апарат ага. Рахмат, рахмат. Иштеген ишиңизге баа берип отурабыз, мында бетме бет келип айтыш оорураак болуп атат. Себеби сиздин колуңуз бошобойт экен. Мына элдин көпчүлүгү аркада турат, сен сүйлө, мен сүйлө. Кана. Ден соолугуңуз болсун. Азыр хлорладык, тазалап. Машалла. Мына, ичкиле, ичкиле, баарыңар ичкиле. Ичиңиздер. Мына, кудай кааласа, мынакей, тапшырма бүттү, мынакей. Кең Сайга суу чыкты мына. Ха, тууганым. Где-то бир 200 метрге сууну көтөрүп бийик. Ооба, 200 метр. Напор сонушу. Жок, 200дөн көп. Азыр почти что 600. Ак Тилектен ушул жерге чейин канча? 350 метр бар. 150ден урат го. Высота. 350 метр бар. И протяженность бар 7,5. 7,5 километр. Насосун жакшы подборго кылыпсың. Жакшы подборка. Автоматика менен. Самотек да жакшы кетти. А. Самотек жакшы кетти дейт. Ооба. Да, самый высший точка да. Ана Кең Сайдын ылдыйда турат. Ошон үчүн ал жака. Эми кудай кааласа, бул жерден баштап нары жака уже самотек кете берет. Самотек. Полностью жетет самотек ушул жерде. Ооба. Самый высший точка. Тек кичине аксын, аракка сууга түшсүн. Аксын жана. Резервуарды полный опустошать этебиз. Ооба. Тазалап алабыз жакшы. Ооба. Эми көгөрөткөндө кудай кааласа. Кудай кааласа, көрөсүз, эмки жылчы жап-жашыл кылабыз. Жап-жашыл бак кылабыз. Кудай кааласа. Бата бериңиз эми. Ошо ар бир нерсенин, иштин башында ушундай сизге окшогон адам жөнөтөт экен. Кудайым сизди ушу бизге мейгир жөнөтүп, 15 жылдап чыкпаган жерге суу чыгарып атат. Амин. Аллах таала ушу сиздердин командаңыздарга баардыгына Аллахым ден соолук берсин, өмүр берсин. Амин. Ушунчалык элдердин кызматын кылып атасыздар. Келечекте сиздин дагы жакшылык күндөрүңүзгө элдер баары бата кылып турушат. Амин. Ден соолугуңуз берсин, өмүрүңүз узун болсун. Аллаху акбар. Кең Сайга суу чыкты. Кең Сайга суу чыкты, балдар. Тарых болду. Кана, ажым, өзүңүз бир. Амин. Кана, Кең Сайга суу. Амин. Кең Сайлыктар элдерге ошого көгөрсүн. Амин. Сиздердин жардамыңыздар менен, Алланын буйругу менен болуп атаган. Ден Амин. соолугуңуздар бүтүн болуп, күнү түнү жамгыр таштаса, ачылыш кылып жүрө. Амин. Элдин ыраазычылыгы эми көп таппасын. Амин. Аллаху акбар. Мынакей суу, суу. Кең Сайга суу чыкты, ey балдар. Мына. Мына. Таптаза суу. Ак Буранын суусу мына. Тарых болду, балдар. Тарых болду, ооба. Болду мына. Кудай кааласа эми. Тарыхында жазылып кала турган болду. Ооба. Ооба. Алтын тамга менен жазышкан ушу. Кудай кааласа. Эки колду көтөрүп турат. Рахмат, ооба, рахмат. Эл ыраазы болсо болду, ооба, бизге. Эл ыраазы, Кудай, ооба, кудай кааласа. Кана, жүргүлө эми, бакка түшөлү. Ооба, бакты келиңиз, жүргүлө.